кыз. Назик анда 3 жашта эле. Анын эсинде бул окуя такыр кетпес болуп орногон. Ал эжесинин өлүмү. Таң эбак аткан. Назик апасынын ыйынан чочуп ойгонуп кетти. Ордунан акырын туруп сыртка чыкса, эшиктеги тепкичтин жанындагы керебетте жаткан эжесин, апасы кучактап алып ыйлап жатыптыр. Алардын жанына акырын басып барды да, эжесин колу менен акырын сылады. «Эже, тур, апам ыйлап жатат». Эжесинин муздак, жансыз денеси, ансыз да эч нерсеге түшүнбөй турган кичинекей кыздын жүрөгүн булкуп алды. Башынан ылдый муздак суу куюп жибергендей селт этти. Дирилдеген үнү дароо боолуп, көздөрү алаңдап, эжесинен колун тартып ала койду. Денесин калтырак басты. Өлүк дененин канчалык муздак болорун ошол кичинекей жүрөгү менен биринчи сезди. Аңгыча кошуналар. Алардын артынан атасы тез жардамдын доктурларын ээрчитип келип калды. Топураган көпчүлүк керебеттеги сулк жаткан эжеси менен жанындагы апасын курчап алышты. Назик баяоо жүрөгү менен ушул сыйкырчы доктурлардан үмүт кылды. Эжемди ордуна тургузат деп ишенди. Ак чепчиги менен халатчан доктур кичинекей отургучка отуруп алып, кандайдыр бир кагаздарды жазып жатты. Ызы-чуу, бири-бири менен сүйлөшкөн адамдар. Назик аларга көңүл бурган жок. Ал дали доктур кагазга жазса, эжеси турат деп көзүн албай, үмүт менен тиги эле карап турду. Себеби Назикти доктурларга алып барганда ага доктур кагаз жазып берчү. Анан апасы экөө ал кагазды алып барып дары алышчу. Аны ичкен соң Назик ар дайым оорубай калар эле. Бирок бул сапар доктурлар жазган кагаздарын апасына бербеди, кайра папкесине салып алышты. Андан соң мойнундагы тыңшагычын 4 бурч чемоданына салып, үстүндөгү кармагычынан көтөрүп чыгып кетти. Азыр керебеттен турат деп күтүп турган баягы денеси муз менен таш болгон эжесинин бетин жаап коюшту. Бул эмнеси? Дегенчелик Назик андан бетер аң-таң, кулагы чуулдайт, эч нерсе угулбайт. Назиктин атасы башын муштап, апасы менен бир нерселерди айтып, бири-бирине кыйкырып жатышат. Алардын сөздөрү түшүнүксүз, бирок коркунучтуу нерсе болгону анык эле. Ошол кезде кошуналарынын бирөөнүн эсине келе калды окшойт. Назикти жетелеп үйүнө алып кетти. Денесине жан киргендей болду. Акыры ушул чоң адамдардын бирөөсүнүн көңүлү бурулганына жибидиби, айтор оозун кемшеңдетип, арыздангандай ыйламсыраган бойдон артын кылчак-кылчак карап, тиги аялдын жетегинде дарбазадан сыртка кадам таштады. Ызы-чуудан алыстаса да, бирок көз алдында эмеле болуп өткөн окуяны өзү менен кошо ташып баратты. Көрсө, эжеси кандайдыр бир себептер менен өзүн өзү асып алган экен. Бул окуядан кийин ата-энесинин урушу ого бетер күчөдү. Үйдө күндө кыйкырык, жаңжал. Баягы атасы менен апасы бири-бирин күнөөлөшөт го. Ушул күнгө чейин эжесинин эмнеге андай ишке барганын түшүндүргөн киши табылбады. Арадан көп убакыт өтүп өтпөй, апасы да ооруп калды. Ооруканада канча жатканы белгисиз. Бир күн эле эшигинин алдында баягы эжесине тигилген боз үй тигилди. Назиктин жүрөгү дагы бир жамандык болгону сезди. Сырттан үстүнө ак шейшеп жабылган бирөөнү атасы менен таекеси көтөрүп кирип келишти. Алар тез-тез басып баягы тигилген коркунучтуу боз үйгө кирип кетишти. Артынан таенеси ээрчиди. Боздогон эне Назиктин атасына бирдемелерди айтып кыйкырып жатты. Назик үчүн кандайдыр бир окуя жүз бергени белгисиз. Боз үйдөн өзүн оолак кармайт. Жакындагысы келбейт. Улам үйгө кирип чыккандардан апасынын кайда экенин сурап коет. Бир убакта аны боз үйдөгү ак шейшеп жамынып жаткан адамдын жанына жетелеп келишти. Ошондо бирөө көрсөтүп койгонуң дурус, көксөөсү сууйт, деди. Ушул үн дагы али күнгө чейин кыздын кулагында жаңырып турат. Бул сөздөрдү убагында түшүнбөгөн, азыр түшүнөт. Ошол үндү улай эле Назикти эрксиз төргө жетелеп барган таежеси төрдөгү ак шейшеп жабылган сырдуу адамдын бетин ачып көрсөттү. Назик
апасын көрүп коркуп кетти. «Апа!» деп чыңырып жиберди. Бирок колун тийгизе албады. Себеби баягы эжесиндей муздак дене коркунучу келди. Канчалык апасына жакындайын деди, бирок айнта албады. Боз үйдөгүлөр Назиктин чучуктай чыңырганына кошулуп ыйлашты. Ызы-чуудан баш айланган наристени кайра жетелеп сыртка чыгышты. Назик боз үйдөн чыгып баратып, негедир эжесинин мойну кызарып, көзү жумулуп купку болуп жаткан убагын көз алдына келтирди да, азыркы ак шейшепте бетин ачып көрсөткөн апасы менен салыштырды. Бирок апасында андай так болгон жок. Үзүлбөгөн үмүтү жөн эле жатат деп ойлоду. Бирок андай эмес эле. Апасынын купку, арык денеси чыңырса да көзүн ачпай сулук жатышы өмүр бою көз алдында сүрөт болуп тартылып калды. Ошентип баягы боз үй бир канча күн тургандан кийин чечилди. Топтолгон адамдардын баары кетти. Атасы экөө эле калды. Назик апасын сурагандан коркот. Анын кайтып келбесин билет. Ошентсе да кээде балалык кыялы менен апасы эшиктен кирип келчүдөй күтө берет. Бир күнү атасы экөө чай ичип отурган. Атасы: «Кызым», деди, Назиктин колун кармап. «Мен жакында алыска кетем. Сени таяжеңе таштаймын. Ошол таяжеңе мындан ары кыз болосуң. Мен кийин сен чоң кыз болгондо келем». Анда Назик: «Ата, мен сени менен кетсем болобу?» деп көзүн жалжылдатып, муунган жашына какап ыйламсырады. «Жок, ал жакка кыздарды киргизбейт. Сен мен келгенче ушул жакта болосуң, анан чоң кыз болгонуңда жолугабыз. Сага акча жөнөтүп турам. Таяжең сага көп нерселерди алып берет». Назик жан дүйнөсүндө жалгыз калуу коркунучун сезип-сезбей, түшүнүп-түшүнбөй, каршы болуп, бирок аргасыз көнүп турду. Анткени анын колунан андан башка эмне келмек? Эртеси таяжеси келди. Кыздын кийим-кечесин жыйыштырып, өз үйүнө алып кетти. Таяжеси Назикти өз кызы менен кошо багып жатканына 10 жыл болгон. Ошол жылдар аралыгында сырттагы адамдарга баары туурадай, жакшыдай көрүнгөнү менен коошпогон жалгыздык ээрчип жүргөнүн эч ким билбейт. Канчалык тарбия берип, канчалык тең караганы менен алардын үй бүлөсүнө толук деле сиңишип кетпеди. Ар дайым көпчүлүктүн арасында жалгыз. Таяжесинин кабак кашына карап: «Мага катуу айтпаса экен» деп турат. Айым таяжесинин кызы. Ал Назик менен бир класста окуйт. Алар бир телефон колдонушат. Ал телефон айымда болот. Назик ортолук телефонду колдонгусу деле келбейт. Достору менен эркин сүйлөшө албайт. Ушул сыяктуу чектөөлөрдүн айынан айтор өтө таарынчаак жана ачуусу чукул. Ар дайым башкалардын ага көңүл буруусун каалайт. Эгерде курбуларынын бирөө мектепте көңүл бурбай калса, ага таарынып, сүйлөшпөй ыза боло берет. Классташтарынын арасында кандай сөз айтылса, баарын өзүнө алат. Жакын сүйлөшкөн досторунан карызга тез-тез акча сурап турат. Карызга алган акчасына мектептин ашканасынан жегенге бирдем алат. Ошол эле учурда өзүнө эле эмес, эң жакын деп санаган досуна кошо алат. Балким бул менин деле акчам бар, мен деле каалаган нерсемди сатып ала алам, досторума деле бөлүшөм деп өзүн көрсөткүсү келген чыгар. Балким бул кичинесинен баштап эжеси менен апасынан ажырап, мээрим төгүп өстүрөр атасы таштап кеткенинендир. Ошондуктан жоготуудан коркор. Муну эч ким байкабайт, маани деле берилбейт. Бирок бул Назикке тааныш сезим. Жакында бир жүрөк сыздаткан окуя болду. Буга чейин мындан 1 жыл мурун мектептин администрациясы жана мугалимдер тарабынан Назиктин уурулугу аныкталган эле. Алгач классташтарынын сумкаларынан акча жоголчу болду. Бирок ким экенин эч ким билбейт. Бир ирет класс жетекчиси байкап калган. Ошол замат таяжесин чакырып, болгон окуяны айткан. Андан кийин деле акча класста жоголо берди. Бир ирет мектептин алдындагы отургучта турган сумкаларды аңтарып, андан акча алып жатканын мектептин видео байкоосуна түшүп калган экен. Бул окуя боюнча Назиктин таяжеси кайрадан чакырылып, катуу эскертүүлөр берилген. Кызды көзөмөлгө алуу керектигин айтышты.
Ошондо таяжеси Алима балким динге салып тарбияласам, бул адатын коёр деген максат менен өз кызын кошо Назикти ороntуп, динге байлап, уурулуктун канчалык жаман адат экенин үйрөтүп, түшүндүрүп, намазга жыгып да көрдү. Бирок ал адаты токтободу. Мурун класста акча кандай жоголсо, дагы деле ошондой тынымсыз жоголот. Назик өзүнүн курбуларынын өзгөчө мамиле кылуусун каалап, өзүнө биротоло байлап алууну да максат кылып алгандай. Боорукер, ак көңүл, берешен кыздарга белек берип, алардын көңүлүн алып, ошолордун сүйүүсүнө татыгысы келет. Аларга ар кандай белектерди берип турат. Кыздар кээде белегин алса, кээде албайт. Албаса таарынат, аргасыз алышат. Анан алар Назикке белек беришет. Ошол күнү өзүн абдан бактылуу сезип, башкалардын алдында боюн түзөйт. Кыздар мени жакшы көрөт, ошондуктан белек берип жатат деген мамилени баарына көрсөткүсү келет. Арадан бир жылча убакыт өтүп өтпөй, Назик курбусу менен дүкөнгө кирип, ал жерден да уурулук кылды. Муну видео байкоодон дүкөнчү көрүп калып, кыздарды дароо эле мектепке алып барды. Директор Назиктин таяжесин чакырып алып, кызын мектептен алып кетүүсүн суранды. Таяжеси чындыгында чарасыз эле. Кайсы мектепке алып барса да бул адаты калбайт деп ойлоду. Ошондуктан кызды мектепке жөнөтпөй, үйүндө кармап, онлайн окутууну чечти. Үйүнөн эч жакка чыгарбай, жаштайынан көңүлү жарым өскөн кызды биротоло үй камагына алды. Назик эми мындан ары үйдөн эч жакка чыкпайт. Эч ким менен сүйлөшпөйт. Баарынын көзөмөлүндө. Ушунун баарынан тажаган кыз бир күнү отуруп алып кат жазды. Катында ал мындай деди: Таеже, мен бул катты сизге таарынып жазган жокмун. Болгону үнүмдү эч ким укпай, бугума чөмүлүп, азап тартып калганымдан жазып жатам. Силер менен коштошуп жатам. Мен жалгызмын. Жалгыздык мени бала кезимен коштоп алган. Ал күндөрдү эстегим келбейт, бирок эстей берем. Эжемдин муздак колу, апамдын ак шейшептеги жүзү, атама мени кошо ала кет деп жалбырганым баары көз алдымдан өтө берет. Жүрөгүм ар дайым ооруйт. Силер барсыңар, жанымдасыңар, бирок мен жалгызмын. Мени эч ким жан дили менен жакшы көрбөйт. Аны сезем. Эмне үчүн деп өзүмө суроо берем, бирок жооп таба албаймын. Таеже, мен сизге ыраазымын. Сиз мени ач калтырган жоксуз, таштап кеткен жоксуз. Бирок мен сиздин үйүңүздө керектүү кыз катары сезген жокмун. Дайыма бөтөн бала болдум. Үнүмдү басып коркуп жашадым. Айым менен бир телефонду колдонгондо да менин жеке дүйнөм жок болду. Менин жеке сырларым болбой калды. Менин жакын досторум да меники болгон жок. Уурулугумду силер жаман адат деп канча күн ойлодуңөр. Ооба, туура, бирок эч ким менден эмне үчүн уурдадың деп сураган жок да. Мен ошол уурдалган акчага мээрим сатып алгым келчү. Ошол акчаларга өзүмө эмес, башкаларга белек берүү үчүн уурдачумун. Ойлосом, мээрим сатып алгым келиптир. Ошон үчүн акча уурдаптырмын да. Бүгүн бирөөгө бир нерсе берсем, ал мага байланат, мээрим берет деп үмүттөндүм. Бирок андай болгон жок. Баары текке кетти. Баары убактылуу гана жакшы көрүү экенин сездим. Бирөөнүн көңүлүн ушинтип буруп алсам, балки мени таштабайт деп ойлодум. Бирок адаштым. Таеже, мен силерди жаман көргөн жокмун. Болгону сиздин үй бүлөңүз меники эмес да. Мен эч качан силер менен сиңишип кете албаймын. Менин ичимдеги кара жара мурдагыдан чоңойду. Үй камагына алындым. Жалгыз бөлмөдө калдым. Үнүмдү эч ким укпайт. Мен бул үйдөн түнөк тапкан жокмун. Ошондуктан кетип жатам. Силерди күнөөлөбөйм, силерге таарынбайм. Эгер бирөө мени издесе, демек мен ага керекмин. Ал адамдын атам болушун каалайм. Сынган канатымды бүтөй турган, жүрөгүмдү дарылай турган бир гана ошол адам. Менин атам. Мындан ары силер менен чоң үй бүлөдө жашап, бирок жалгыз болууну каалабаймын. Ошондуктан өзүмдү сактап калуу үчүн кетем. Силерге ыраазымын. Жакшы көрөм. Назик.